Учур талабына жараша Кыргыз Өзбек университетинин бүгүнкү шартында окуу программаларын үзгүнтүккө учуратпай, үйдөн чыкпай туруп, окуу ишмердигин ар бир окутуучу аралыктан жүргүзө алат. Кыргыз Өзбек университетинин жетекчилиги жана Мегаком компаниясынын камкордугу менен алыскы аймакта жашаганыбызга карабай, үйдө отуруп, аралыктан билим алып жатабыз. Мен Тажикстандын Жергетал районунда жашасам да, аралыктан билим алуудан сыртта калган жокмун. Саламатсыздарбы! Биз Zoom, Google Classroom, WhatsApp, Skype, Авен, Telegram, Кахейн, имейл программалары аркылуу окуп, тапшырмаларыбызды досторубуз менен биргеликте даярдап, достугубузду, биримдигибизди бекемдеп жатабыз. Президентибиздин аймактарды санариптештирүү жана өнүктүрүү жарлыгын өз учурунда аткарган Кыргыз Өзбек университетинин жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Балдарыбыз ата энеси менен биргеликте коопсуз үйдө отуруп, аралыктан билим алуусун улантып жатат. Балдарыбыз көз алдыбызда отурса, биздин да көңүлүбүз тынч. Балдар үчүн камкор мамилеңиздер үчүн чоң рахмат. Биз үйдөбүз. Биз үзгүлтүксүз билим алабыз. Биз ылаңды достук менен жеңебиз. Биз биргебиз.